Урматтуу депутаттар, сиз баяндамачы ким? Орун басарысызбы? Ооба. Исаков Кумарбек Салаевич. Кайрылып туруп. Негизи мыйзам жакшы ниет менен кабыл алынган, бирок чындыгында толук кандуу иштеген жок, аны моюнга алыш керек. Коммерциялык гана багытка сатыла турган малдар гана идентификация болуш керек деген норма бар. Аны сактаган жокпуз. Ар бир үйгө кирип, 2 мал болобу, 5 мал болобу идентификация кылып атабыз. Бир жагынан тактаганга эпизодия макубалын түзөнгө туура. Баягы СЮЖ деген программа толук иштеген жок, аны да билесиздер. Бир учурда айыл чарба министрлиги моюнуна алып, кийин кайра отказ кылып, акыры ошол ветеринарлык инспекцияга токтолгон Сариев убагындачы. Азыр кечээ мен отчетту кабыл алганда, өкмөттүн отчетун караганда, ири мүздүү малдардын саны идентификациядан кийин бир топ көбөйдү деген маалымат чыкты да. Ошону силер да тастыктайсыңарбы? Мирлан Сөөкөч, негизинен мына идентификациянын жүргөн негизги бир максатын беруши болду да. Мына бүгүнкү күндө кара мал 120 000 башка көп экени аныкталды. Стат комитет берген маалыматка караганда 120 000 деген. Мына ушул биринчи өчүрүттөгү тактоо ушул болду да. Себеби дегенде биз мурун 1 500 000 кара малга жетиштүү вакцина алсак, ошондо 120 000 башка вакцина жетпей калгандай сезим болду. Мына өзүңүз билгендей, идентификациянын жүрүшү боюнча мына биздин коңшу өлкөлөрдөн да келип өздөрүнүн иликтөөлөрүн жүргүзгөндө бүгүнкү күндө жакшы натыйжасы бар экенин белгилеп кетти. Анан базар боюнча айтып кеттиңиз, жолго салыш керек тартипке. Эми ал өзүнчө ал товар оборот ал жерде. Ар бир райондо керек болсо айыл өкмөттөрдө болуп атат. Аны силер токтотуп койгонго акыңыздар да жок, токтото албайсыңар дагы. Биз негизинен элдердин жашоо турмушуна малын сатканга шарт түзүп бергенге жардам беришибиз керек. Бирок ушул биз суранганыбыз бир неделеде бир 2 жолу суббота, воскресенье күндөргө десек, ошондо көзөмөл кылууга ветеринарлык документ менен камсыздууга жакшы шарт түзүлөт деген ой максатыбыз бар да. Анан мындан мурун органикалык маселе карабадыкпы? Ал жерде бир эле айыл чарба продукциясы эмес, мал дагы органика. Мына бүгүн мени ишеничтүү айта алам, 70-80% төрт түлүк мал бул чыны органикалык мал. Аны тастыктоочу сертификат биз бере албай атабыз. Бул жерде Токтоголдон келген туугандар отурат. Шамшыкал тузун жеген мал албетте Европанын же башка мамлекеттин конкасына барса ал органикалык болот, анын баасы таптакыр башка болот. Канчан биз ошону ишке ашырабыз? Мирлан Сабекович, азыр бүгүнкү күндө мына өзүңүздөр билдиңиздер, 2007 жылкы баягы Россияга эт ташуу боюнча ограничение алынды. Мына бүгүнкү күндө малдын сырткары чыгарабыз деп даярданган фермерлер абдан көп. Биз ошого реестрге киргизип каттоого алып, ошол этти сатып алам деген тараптардын талабына ылайык шарттарын түзүп берип атабыз. Мына бизде 2 лаборатория толук кандуу иштеп аккредитациядан өттү. Мына бул сыртка кандай айыл чарба продукциясын чыгарганга шартыбыз бар. Мына бул антибиотикке негизги талап ушундай болгон, антибиотикке текшерүү. Бүгүнкү күндө 2 лаборатория тең антибиотикке текшерүүгө толук мүмкүнчүлүк шарттар түзүлгөн. Убакыт кошуп бериңиздер, 10 секунд. 10 секунд аяктайын. Эпизодиялык акыбалыбыз кандай? Быйылкы жылы жайлоого даярдык болуп атат. Шарп оорусу жана башка деген төрт түлүк малда кандай оору? Бүгүнкү күндө мына бул 6 айлыкка жетиштүү планын негизинде 9 ооруга өкмөт тарабынан 200 000 акча бөлүнүп, бүт каражаттары алдын ала алынган. Жеткиликтүү шартта азыркы мезгилде жайлоого чыгуу боюнча Сибирь жарасы, Яш урга, анан бүрслёз лаңына койлорду кыргын лаңына вакцина иштери жүрүп атат. Жетиштүү. Рахмат, негизи чындыгында ветеринардык тармак бир топ оңолгонсуп жолго салынып атат.
Рахмат.